Men Qodirova Karimaman. Shu bozorda, mana, Xudoga shukur, 30 yildan beri savdo qilaman. Patent to'lardim oyiga, pensiyaga chiqmay turib 1000dan oshiq to'lardim. Pensiyaga chiqqandan keyin 850 to'ladim. Mana hozir единый ga o'tdik, telefondan o'tkazib qo'yyapmiz. Umuman налог to'lamayapmiz. Отчет topshirmaymiz. Yengil ekan har qalay. Мен 5 жылдан бери ушу соода саттык менен иштеймин. Буга чейин патент алчубуз 1,5 миң сомдон. Азыр эми единый налог өтүп калдык, ошол ыңгайлуу экен бизге, жакшы экен. Телефондон төлөп коюп атабыз, отчет тапшырбайбыз. Ош базарынын, борбордук Ош базарында бытовой техника сатып соода кылат элек. Мурун патент алат элек 5000ден. Азыркы учурда единый налогко өтүп, налог төлөбөй атабыз. Единый де чек уруп соода кылып атабыз. Жакшы, оңой экен. Men Sharmatova Arapaxon, mana shu yerda 5 yildan beri savdo qilardim. Har oyga 1,5 mingdan налог to'lardik. Hozir mana hukumatimiz bizga qulay qilib, hamma yoqni yaxshi qilib qo'ydi. Единый ga o'tib oldik, telefon orqali ККМ qilib urib qo'yyapmiz. Rahmat, mana shu hukumatga cho'ng rahmat, bizga yengillik qilib berdi. Мен Мерим, көп жылдан бери бул жайма базарда соода кылабыз. Налогко биз 5000 сомдон төлөп турчубуз ушул место го. Азыр единый налогко өткөнбүз. Телефонубузга гана өткөрүп, телефондон гана саткан товарыбызды пробивать этип, отчет бербейбиз. Мен Камила, базарда 5 жылдан бери соода кылам. Анан патент 3000ден төлөйт элем. Азыркы мезгилде единый налогко өттүк, оңой экен, отчет тапшырбайбыз. Ушул боюнча иштеп атабыз. Мен Ташкожаев Кожокбар, ушу базарда иштейбиз соодагер болуп. Мурун патент менен иштечү элебиз, 3700 сомдон төлөп. Азыр единый налогдо иштеп атабыз, 0%. Соцөтөрдү убагында төлөп атабыз. Жакшы экен, оңой иштеп атабыз. Мен Ош шаары, Ош базарында Турсунов соода борборунда иштеймин. Мен мурда патент менен, соцфонд менен 4200 төлөйт элек. Азыр единый налог өткөндөн бери ыңгайлуу. Ушу менен иштеңиздер, ушул жакшы, ушуга өтүп иштесе болот. Биз мынабу июндан кийин немеге, единый налогко өттүк эле, 0,5% менен неме төлөп атабыз азыр. Чем мурунку патентке караганда кыйла бизге жеңилдик болуп атат. Азыр эми канча соода кылсак, ошонун гана 0,5 процентин чыгарып атабыз. Murda biz 1800 so'm налог to'lardik и hozir bo'lsa уже nolga o'tirdik. Noldan уже biz налог to'lamayapmiz, соцфонд lar to'lab o'tiribmiz. Соцфонд to'layapmiz hozir. Hozircha kamchiligimiz yo'q. Men mana bozorda savdo qilaman necha yil buyog'i. Murda patent to'lab ishlaydilik. Hozir mana patentdan bo'shatilib, единый ga o'tdik. Отчет topshirasiz? Hozir отчет topshirmaymiz. Налог төлөбөйсүз эч кандай? Налог to'laymiz, shunday. ККМни кандай иштетесиз, телефондон? ККМди telefonda, agar sotsak, yoshingga qarab bosamiz. Атым Эрмек, ушул базарда, Кут базарында, детский базарда 5 жылдан бери иштейм. Буга чейин 2300дөн патент төлөп келгенбиз. Азыркы учурда единый немеге өтүп, налогко эме кылсак, азыр биз неме төлөбөйбүз, телефондон гана саткан неме болуп калабыз. Ушундай болуп, азыр бир кыйла жакшы болуп калды мурункуга караганда. Мен Рахман Равшанбек, 15 жыл Ош базарда соода кылабыз. Патент системасы иштейт элек. Азыр единый немеге өтүп, эч кандай неме төлөбөйбүз. Азыр единый немеге өтүп, телефондон эле басып коюп атабыз.